Жолдон бир ташты алып салуу же мусорду алып коюу, же бир коноктор келсе, колго суу куюп коюу, же эки колдоп учурашып, же болбосо дагы кандай гана кызматты, кичинекей кызматты биз болсо көбүнчө эч нерсе эмес деп таштап коебуз үстүртү. Андай кылбагыла деп атат пайгамбарыбыздын бизге насааты. Маруф, жакшы ишпи? Жакшы иш Алланын алдында кичинекей эмес. Сиздин алдыңызда, адамдардын алдында кичинекей болуп эсептелгени менен, Алланын алдында ошол кичинекей эмес, ал жөнөкөй иш эмес, өтө маанилүү иш алчы. Ошону айтып атат. Жада калса мусулман бир тууган менен учурашканда жүзүңү шайыр жүз менен, жарык маанай менен учурашканың дагы, ушуну бул жөнөкөй эле нерсе да деп таштап койбо деп атат да. Бул маанилүү нерсе, исламдын маданияты бул, туугандар. Ислам динибизде адеп экен.